Мына бизге азыр айтып атышпайбы көпчүлүгү, ушул уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөш күчөтүлдү деп, уюшкан кылмыштуулукту биз мындан ары ооздуктайбыз деп. Андай эмес, туугандар, биз уюшкан кылмыштуулукту түп тамыры менен жоебуз. Мамлекетибизде, кыргыз мамлекетинде, кыргыз коомчулугунда эч кандай уюшкан кылмыштуулук болбойт. Аны камсыз кылуу мына силердин түздөн түз милдетиңер. Эгер кайсы бир райондо, кайсы бир шаарда же облустта уюшкан кылмыштуулуктун мүчөлөрү калып, ошолор өздөрүнүн кылмыштуу иштерин уланта турган болсо, ошол жердеги жетекчи түздөн түз жооп берет. Ошондуктан ушул маселеге катуу көңүл буруңуздар. Уюшкан кылмыштуулукту биз түп тамырынан бери жоебуз. Муну өзүңөрдүн акыл эсиңерге мындай түйүп алгыла дагы, ушуну жакшылап аткаргыла.